Ассалому алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында, тагыраак айта кеткенде, ушул автовокзал районунда МРЭО ГАИни көздөй баратканда, Рысалиева көчөсү, мурунку Юбилейный көчөсүнүн сол тарапка кайрылганда, төртүнчү сол капталдагы эки кабаттуу заңыраган там сатыкка чыгып жатат. Баасын 65 000 доллар сурап жатышат. Тагыраак адреси Рысалиева көчөсү, 128. Бисмилла деп мына киргенде бул тарапта өзүңүздөр көрүп тургандай бак дарактардын баары отургузулган, эшиктин алдынын баары навес, кургак, жайкысын салкын, заборлордун баардыгы жашыл түстө боёлуп, лист менен курчалган экен. Экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге үйдүн ичин тышын баардыгын тартып берем. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына үйгө кирип атабыз. Бул жерге киргенде эле бул жери гостевой комната экен. Кечкисин жумуштан чарчап келгенден кийин телевизор көрүп эс алчу жер. Ичинин баары мыкты деңгээлде ремонт жасалган экен, евроремонт, натяжной потолок. Жана бул жерде кухня, түбүндө эле кухнянын бүт уголоктору. Үйдү ким сатып алган болсо, ошолорго калтырабыз дейт. Бул дагы чоң бир белек десек жаңылышпайм. Бул тарапта санузел жайгашкан, Аристон, ысык суу, муздак суу, стиральная машина, душ жана башка баардык нерселердин баардыгы бар. Бул тарапта киргенде эле экинчи кабатка көтөрүлүп кетчү лестничный площадка жайгашкан жана бул тарабында зал. Залга да көңүл буралы, туугандар. Залдын ичи дагы жакшы ремонт жасалган экен, люстралары аябай мыкты дизайнда тандалган экен, баардык жагынан топ келишкен экен, туугандар. Ичине болжол менен бир 30-40 киши кенен эле отурат экен. Жана бул тарабында чакан бир бөлүмү бар экен, складской. Жана бунун ары жагында дагы өзүнчө бир склад комната десем жаңылышпайм. Бул жерге да үйдөгү сакталуучу көп нерселерди ушул жерге сактаса болот экен. Отоплениясы трехфазка, от менен жакса болот. Айнектердин баардыгы шоколадный ореховый цветтеги мыкты трехкамерный айнектер коюлган экен. Лестницасын көрүп атабыз, лестницасы да аябай ыңгайлуу экен чыкканга. Бул тарапта, оң тарабында, бул жерде родительский спальный десек болот, уктоочу бөлмө. Жакшы ремонт болгон экен бул жерде аябай. Үйдүн ичи мага аябай жакты, тыкан, таза. Жана бул жакта дагы бир уктоочу бөлмө бар экен, экинчи спальня. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде да өзүнчө бир спальня бар. Жана бул жактан өтсөк, дагы эки комната бар экен. Бул жер мини зал десек да болот, бул жерди детский комната кылсак да болот экен. Жана бул тарапта молодежный спальня деп коебуз, уктоочу бөлмө бар экен. Өзүңүздөр көргөндөй, мыкты эмеректер коюлган экен, ичинин баары таза, тыкан, жакшы стилде, проектте ремонт жасалган экен бул үй. Плитовый перекрытие, бышкан кыштан салынган үй. Туугандар, мен сиздерге сыртын тартып берейин. Сыртын тартканда мына дагы бир ирет сиздерге айта кетейин: кимде ким бул үйдү алган болсо, мына ушул Hyundai Galloper автоунаасын белекке беребиз дейт үйдүн ээлери. Андыктан бул, менимче, эң мыкты маркетинговый ход. Муну көп ким кыла албайт негизи. Ошондуктан үйлүү болсоңуз, машинасын белекке берет деген бул өтө жакшы нерсе. Сиздер үчүн видео обзор. Туугандар, шашылыңыздар, мындай мүмкүнчүлүктү колдон эч качан чыгарбаш керек. Жана бул тарабын тартып берейин. Бул тарапта очок гана жайгашкан. Бул жерде эт бышырып жана башка көптөгөн жакшы тамактарды бышырганга очок гана дайын экен. Жана бул жерде биз айта кеткен очоккананын жанында отопление экен. Бул трехфазкадагы, плюс көмүр менен жага турган жакшы отопление бар экен. Бул тарабында. Алмабак жайгашкан. Мына мен сиздерге үйдү көрсөтүп берейин. Биринчи кабаты, экинчи кабаты толук түрдө бүт баардыгы жакшы, современный, шоколадный, ореховый цветтеги айнектер менен коюлган. Сыртта кызуучулар угулбайт дейт. Бул тарабында болсо навес менен отункана жана башка нерселердин баардыгы бар экен. Бул тарабында алмабак жана бул жерде чакан, үйгө керектүүчү нерселерди сакталуучу чоң бир сарай десек болот. Туугандар, мен сиздерге колуман келишинче тартып бердим. Экрандагы ээсинин номери бар: 555 65 24 03 номери менен байланышыңыздар. Кийинки чыгарылышка чейин.